Көңілі бұрыңыздар, туғандар. 2 миллион 100 мың сомға далы ушул 6 сотық жер тилкесиндеги даяр фундаменттүү жер шашылыш түрдө сатыкка чыкты. Бул айтылыш баасы кеми сөзсүз болот. Аны эми ээсинин номер экран астында камтылган, өзүңүздөр чалып байланышып толук маалымат алсаңыздар болот. Анан келүү жолдору дагы Ош Алай трассасы, Ош Өзгөн трассасы тараптан дагы келүү жолдору бар. 3 көчөнү буюрса биз сиздерге айтып баяндап беребиз. Негизи кайсыл жерде жайгашкан десеңиздер, Учкун айылы тараптан келгенде Жаңы Будалык айылында бул. Кызылтал айылы жогорку тарапта. 18 айыл деп дагы айтылып келинет. Эми тугандар, ушундай арзаныраак жер издедиңиздер беле? Жер үй издегендер болсо, анда даяр фундаменти бар. Фундаменттин узун туурасын айта турган болсок, бул жагы 9, туурасы узуну 14. Анан наркы тарабы бир аз узунураак бөлмөсү бар, кошумча жайы бар. Аны кошкондо 10,5 метр. Ошондо 14кө 10,5 метр, бул тарабы болсо 14кө 9. Жалпы 1, 2, 3, 4, 5 бөлмөдөн турат. Негизинен 4 бөлмө. Чегаралар такталган. Тиги наркы тараптагы кошунанын заборун көрдүңүздөрбү? Бул жактагы песка блоктун бурчунан баштап, жогору тараптан ажаткананын бурчуна чейин. Бул кошуна акысы бардыгы ташталган, 1,5 метр, 2 метрдей. Суу светтери келген. Эми толугураак маалыматтарды жүрүңүздөр көчө тараптан даректерди көрсөтөлү, андан кийин ушул жерден улантабыз. Жанагы сатыла турган жер тилкесинде баруу жолдорун, келүү жолдорун сиздерге ушул жерден түшүндүрүп өтөйүн. Эгерде сиздер Ош Өзгөн трассасы тараптан келе жаткан болсоңуздар, Учкун мал базарынын поворотунан түз бери чыгып келе бересиздер. Ушу Жаңы Будалык айылына келесиз. Андагы көпүрөдөн өтүп эле сол тарапка бурулуп түз бара бересиздер. Акыркы көчөгө бир көчө калганда, акыркы көчөдөн бери бир көчө оң тарапка бурулуп барсаңыздар болот. Анан дагы бир сиздерге келүү жолдору. Эгерде сиздер Ош Алай трассасы тараптан келем дей турган болсоңуздар, Мадынын центринен Мойдунов Шайназар көчөсүнөн түз өтүп, Пиримовдардын Ош Пиримден кирпич заводу бар. Ошонон түз келсеңиздер дагы болот. Ал жагы эми жол жаман. Чагыр айылы аркылуу аралап, асфальт жолду бойлоп, түз ушул жака бурулуп, Жаңы Будалык аркылуу баягы айткан дарекке барсаңыздар дагы болот. 2-3 жол менен барсаңыздар болот да. Жаңы Алайдан дагы чыксаңыздар болот. Ал жагын эми өзүңүздөр жолун таап аласыздар, оңой эле. Жүрүңүздөр, акыркы көчөдөн бери көчөдө жолугушканча. Жанагы биз көрсөткөн жолго бурулдуңуздарбы? Акыркы көчөгө бир көчө жетпей, ушул көчө менен оң тарапка бурулуп, до конца келе бересиздер. Жол боюнда стандарт бетон столбалар кас-катар тизилип келип, ушул жерге келгенде түгөнүп калды. Бул жагына дальше эми коюлат. Ошону болжолдоп алсаңыздар болот. Мындан дагы бир 200 метр жогору чыксаңыздар, футбол аянтчасынын өзү курулган. Ошону дагы болжолдоп келсеңиздер болот. Кызылтал айылы тараптан түшүп келе жаткан болсоңуздар. Ошол эми, ошол столбулар катар тизилип ушул жерге келгенде түгөнүп калган. Жолдун оң тарабында жайгашкан. Ушул фундаментти жер тилкеси өз картарын күтүүдө. Так, жүрүңүздөр эми. Фундаменттин пландарын сиздерге бир катар тартып көрсөтөлү. Операторубуз чыгып алсын, мен кармап турайын. Кана. Опа. Эми бизди тарт. Так, кире бериш негизги тарабы ушул жер. Ушул жер кире бериш жери Г формасында перехожка, коридор болот. Бул жагы болсо студия тибинде бир нерселерди кылсаңыздар болот, же чакан ашкана кылсаңыздар болот. Эми муну каалагандай кылып же гардероб кыласыздарбы? Мунуга анча түшүнө бербедим. Бирок муну бир пайдалуу бир сөр тапчаң кылып пайдалансаңыздар болот. Бул жагы Г формасында айттык. Наркы тарабын тартып койсоңуз, бул жагы буюрса кухнясы, ашканасы болот. Бул тарабы болсо, ушул бөлмө зал болот экен. Чоңураак бөлмө ошол экен да. Зал. Андан кийин детский комната, андан кийин дагы бир детский комната. Же ата-энелер уктоочу бөлмө. Айтор ушундай. Балким ушул тарапты тосуп, душ туалеттин ордун ушул жака уюштурсаңыздар болот. Балким муну ол уюштургандыр. Ушул жерлер. Эми калганын өзүңүздөр ээсине чалып, планын дагы, проекти дагы сурап аласыздар. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Өзүнө де бакча каражаттарынын курулуш материалдарын эч аябастан арматурада төшөп, Россияныкын сапаттуусун таштап, жер астынан кыйла подушканы жакшы стандарттын негизинде тургузуп, андан кийин бийик көтөргөн. Кааласаңыздар, подвал кылып алсаңыздар болот.
жер астын бир чукуп же бир бөлмөнү болбосо толтуруп чыгасыздар. Жакшы, өтө сонун, фундамент ишеничтүү. 2 миллион 100 миң кеми болот. Документтер так сразу силерге өткөрүлүп берилет. Варианттар барбы жокпу? Ээсинин өзүнөн сурап алсаңыздар болот. Ассаламу алейкум, силерге насип кылган болсун. Жакшылык күндөрдө жолугушайлы. Суу светтери келген мечит, мектеп, бала бакчаларга жакын. Буюрса жаңы конуштун өзүнө дагы өзүнчө мектеп, бала бакча, мечит курулат. Ал дагы жакынкы жылдар аралыгында.